Бейшемби күндүн жаңылыктары УТРК ысык көл каналында. Кызматыңыздарда мен Адил Какянов. Саламатсыздарбы? Алгаш жаңылыктардан кыскача. Чолпон Ата шаарында Конституция укуктук демократиялык мамлекетти курууда негиз катары аттуу эл аралык илимий практикалык конференция болуп өттү. Балыкчы шаарында майыптыгы бар жарандардын 80 чакырымга жөө жүрүшү старт алды. Ак Суу районунда ЮСАИДтин мыкты азыктануу долбоору семинар өттү. Президент Садыр Жапаров бүгүн 22 июнда Германиянын президенти Франк-Вальтер Штайнмайер менен сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы боюнча жалпыга маалымдоо каражаттары үчүн билдирүү жасады. Ал сүйлөшүүлөр конструктивдүү негизде, достук маанайда болгонун белгилеп, саясий, экономикалык жана маданий гуманитардык алаканы бекемдөө тууралуу сөз болгонун айтты. Акыркы жылдары өлкөлөр ортосундагы товар жүгүртүү 2,5 эсе өскөн. Жапаров мындан ары да тышкы соода жүгүртүүнү көбөйтүү маселелерине өзгөчө көңүл бурулаарын билдирди. Ошол эле учурда биздин өлкөлөрдүн ортосунда ишке ашпай келген чоң потенциал бар. Мен Штайнмайер мырзага аны ишке ашыруу үчүн биргелешкен аракеттерди жасоону сунуштадым. Мурдагыдай эле тышкы саясаттагы башка негизги багыт болуп, Кыргызстандын Европа биримдиги менен кызматташуусу саналат. Бул да биздин сүйлөшүүбүздүн темасы болду. Акыркы жылдардагы динамика Борбор Азия аймагынын мааниси өсүп жатканын көрсөтүүдө. Кыргызстан ар дайым ачык регионалдык кызматташтыкты жактап келген жана ушул принципти карманууну улантууда, деди Жапаров. Бүгүн 22 июндагы Жогорку кеңештин жыйынында Кыргыз Республикасынын балдардын ден соолугуна, дене бой, интеллектуалдык, психикалык, руханий жана адептик өнүгүүсүнө зыян келтирүүнүн алдын алуу боюнча чаралар жөнүндө массалык маалымат каражаттары жөнүндө мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору каралды. Мыйзам долбоору депутат Жамиля Исаева тарабынан демилгеленген. Исаеванын айтымында, учурда балдар компьютер оюндары, өзгөчө интернет тармак аркылуу башкаларга караганда көбүрөөк таасирге кабылууда. Андыктан сунушталган мыйзам долбоору балдардын маалыматтык коопсуздугун камсыздоо маселелерин чечүүгө багытталган. Мыйзам кабыл алынып күчүнө кирсе, аны бузган жеке жактарга 2000 сомдон, юридикалык жактарга 10.000 сомдон, ал эми зыяндуу материалдар маалымат каражаттарына же интернетке жарыяланса 5.000ден 25.000 сомго чейин айып пул салынат. Жыйынтыгында аталган мыйзам долбоору 2 жана 3 окууда кабыл алды. Жыйырма 7 июнда Бураны археологиялык архитектуралык комплексинин аймагында Тайган Фест эл аралык этнофестиваль өтөт. Бул тууралуу туризм департаменти кабарлады. Иш-чаранын максаты улуттук мурастын элементтерин сактоо, туризм тармагындагы кызматташтыкты өнүктүрүү, жаңы туристтик өндүрүштү, кызматтарды жана маршруттарды түзөө. Тайган Фест этнофестивалынын алкагында көргөзмөлөр, жарманкелер, улуттук оюндар, аркан тартыш, тайган жарыш жана концерттик программа уюштурулат. Ошондой эле тайгандын сырткы көрүнүшүн жана иштөө сапаттарын баалоо боюнча тайган чубатуу кинологиялык көргөзмөсү уюштурулуп, анын жыйынтыгы менен жеңүүчүлөр аныкталат. Быйыл Кыргыз Республикасынын Конституциясына 30 жыл. Буга карата Чолпон Ата шаарында Конституция укуктук демократиялык мамлекетти курууда негиз катары аттуу эл аралык илимий практикалык конференция болуп өттү. Иш-чарага 15 мамлекеттин судьялары, конституциялык контролдоо органдарынын жана шайкеш институттарынын өкүлдөрү катышты. Конференциянын негизги максаты конституциялык сот адилеттиги жаатында тажрыйба жана идея алмашуу. Ошондой эле укуктук жана демократиялык мамлекетти калыптандырууда конституциялык сот адилеттигинин ролун талкуулоо. Эл аралык илимий практикалык конференциянын жүрүшү туурасында кабарчыбыздын материалы. Чолпон Ата шаарында Конституция укуктук демократиялык мамлекетти курууда негиз катары аттуу эл аралык илимий практикалык конференция болуп өттү. Бул иш-чарага Армения, Грузия, Казакстан, Таиланд королдугу, Азербайжан, Өзбекстан, Бельгия, Түштүк Корея, Португалия, Индонезия, Румыния, Болгария, Туркия, Босния жана Герцеговина сыяктуу өлкөлөрдүн конституциялык сотторунун өкүлдөрү, ошондой эле Европа кеңешинин Венеция комиссиясынын өкүлдөрү катышты.
Конституциянын жаңы редакциялары чыкпаса дагы ушул конституцияны биз эгемендүүлүккө ээ болгондуктан баштап кабыл алган нерсе. Биз Кыргызстанда ушу конституция бар болгону бул өзүнчө эле бир жакшы бир нерсе деп айтып кетишибиз керек. Экинчиден бүгүнкү өткөрүлүп аткан ошол эл аралык конференцияга 15 мамлекеттин конституциялык соттун судьялары келди. Бул дагы бир абдан мындай жакшы бир маалымат менен бөлүшүү, биз өзүбүздүн тажрыйбабызды айтып бергенге, алардын тажрыйбасын укканга өзүнчө бир жакшы бир мындай жакшы бир импульс болот деген мааниде отурабыз. Конференциянын катышуучулары конституциялык реформалардын себептерин жана аларды жүзөгө ашырууда конституциялык контролдоо органдарынын ролун талкуулашты. Алар ошондой эле укуктук жана демократиялык мамлекетти түзүүдө прогрессивдүү кыймылды сактап калуу үчүн өз тажрыйбалары менен алмашты. Bugungi kunga dolzarb bo'lgan juda ko'p konstitutsiyaviy odil sudlovni yanada kuchaytirish bo'yicha masalalar ko'tarilyapti. Biz uchun juda muhim masalalar bu. Qirg'iziston Respublikasi Konstitutsiyaviy sudi bilan hozir mana sizlarning ishtiroklaringda kelishuvga qo'l qo'ydik. Biz Qirg'iziston Respublikasi Konstitutsiyaviy sudi bilan hamkorligimizni yanada mustahkamlamoqchimiz. Chunki hozirgi kunda Markaziy Osiyo davlatlarini hamkorligi ham juda yaxshi yo'lga qo'yildi. Эл аралык илимий практикалык конференцияда конституциялык баалуулуктарды илгерилетүү үчүн жарандардын укуктук аң сезимин жана укуктук маданиятын жогорулатууга, ошондой эле элдик бийликтин өкүлдөрү, соттор жана жарандык коомдун институттары менен өз ара аракеттенүүгө конституциялык контролдоо органдарынын таасири талкууланды. Эгерде адилеттүү коом түзөлүк десек, анда конституциялык соттун чечимдерин сыйлаш керек, аны аткарыш керек деген сөз. Себеби деген ошо конституция жазган жана мен айтып кеткен баалуулуктардын баарын ишке ашыруучу эң алгачкы, эң күчтүү инструмент бул деген конституциялык сот өндүрүшү. Эмнегедир көп сөз эле болуп калат, эмне себептен ушу конституцияда көп жазылган баалуулуктар, укуктар мындай ишке ашпайт деп бизде. Ишке ашпаган себеби ошол. Бул деген укуктук механизмдер. Ошол укуктук механизмдерди жөнгө салуу, ошолорду калыбына келтирүү бул деген конституциялык соттун иши. Конституция укуктук демократиялык мамлекетти курууда негиз катары аттуу эл аралык илимий практикалык конференция Кыргыз Республикасынын конституциясынын 30 жылдыгына карата өткөрүлгөн. Мирим Субакунова, Асылбек Касенов, Мадина Абакерова, Чолпон Ата шаарынан. Кыргыз Республикасынын юстиция министрлигине караштуу юридикалык жардам кызматынын Ысык Көл жана Нарын облустары боюнча региондор аралык башкармалыгы тарабынан акысыз укуктук жардам көрсөтүү акциясы жүрдү. Акция Каракол шаарында өтүп, анда тиешелүү мамлекеттик кызматтардын өкүлдөрү жарандардын тийиштүү суроолоруна жооп беришти. Акциянын жүрүшү кийинки материалда. Кыргыз Республикасынын конституциясынын кабыл алынгандыгынын 30 жылдыгына жана юристтер күнүнө карата өлкө боюнча 21-июндан 23-июнга чейин 3 күндүк калкка акысыз укуктук кеп кеңеш берүү акциясы өткөрүлүүдө. Негизги максаты жарандардын көйгөйүн угуу менен кеп кеңеш берүү. Ушундай 3 күндүк акция республика боюнча жүрүп жатат. Анан учурдан да пайдаланып, биздин Каракол шаарынын тургундарын 21-ден 23-үнө чейин ушул дарекке келип, өзлөрүнүн юридикалык маселелери боюнча кайрылса болот. Бул жерде бизде азыр бүт мамлекеттик кызматтардын кызмат көрсөтүүчү органдардын кызматкерлери отурат. Бул жерде мамлекеттик нотариустар, соцфонддон бүт адистер, адвокаттар, баягы тажрыйбалуу адистер отурат. Анан жарандарыбыз келип, багыт алып, жардам алса болот ушул жерден. Мамлекеттик кызматтардын адистери ар бир жарандын тийиштүү суроолоруна жооп берип, кеңеш беришти. Бул акция буга чейин дагы өткөрүлүп келген. Акысыз адвокаттардын кызматынан пайдалангандардын суроолору мурас калтыруу, алимент өндүрүү, жер талаш өңдүү маселелер менен кайрылгандар. Мен өзүм уулум 5 жылдан бери эме ала албай жүрөт, паспорт. Паспортный столго барсак, атасынын разрешениеси керек деп эме кылсак, атасынын разрешениясын берсе дагы бербей атат. Анан ошого кайрылганмын. Жардам берсеңер, 5 жыл болду паспорту жок жүргөнгө. Азыр мына саат 10-дон баштадык. Элдер келип атат, элдер в основном эме болуп атат, жанагы мурас боюнча. Мурас боюнча, жер боюнча элдер келип атат. Ошол анан кийин дагы айылдардан келип атат, жанагы мурдагы жер алган эмеспиз. Мүлүш жерден алган эмеспиз. Ошондой да бар экен. Аларды жанагы өзлөрүнүн айыл өкмөттөрүнө барып, ошол жерден
териштиргиле деп атабыз. Өз укугуңду бил акциясы 21-июндан 23-июнга чейин Каралыкта Каракол шаарындагы Кумтөр соода үйүнүн астында өтөт. Салтанат Керимкул кызы, Нурдин Урманбетов, Мадина Бакирова, Ысык көл жаңылыктары. Балыкчыда майыптыгы бар жарандардын 80 чакырымга жөө жүрүшү старт алды. Бул аралыкта мүмкүнчүлүгү чектелгендер балыкчы Чолпон ата багытында 5 күндө басып өтүшөт. Бул марш өлкөдө 9-чу рет уюштурулуп, ага өлкөнүн булуң бурчунан келген 44 жаран биз үчүн бизсиз эч нерсе деген ураандын астында катышууда. Бул туурасында кабарчынын видео материалы. Балыкчы Чолпон ата аралыгына биз үчүн бизсиз эч нерсе деген ураанды карманган майыптыгы бар адамдардын коляскадагы жөө жүрүшү Балыкчы шаарында старт алды. Жөө жүрүштүн расмий ачылышына Кыргыз Республикасынын эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министри Кудайберген Базарбаев, тендик майыптуулугу бар адамдардын коомдук бирикмесинин төрайымы, жөө жүрүштүн уюштуруучусу Гүлмира Казакунова жана эл аралык уюмдардын өкүлдөрү менен жергиликтүү бийлик өкүлдөрү катышты. Бүгүнкү күндө мынакей Кудайым буйруп, биздин майыптар болсо баардыгы биригип мынакей коомго чыгып калды. Коомдо эл менен бирге аралашып калышты. Бүгүнкү күндө монтип ачык эле айтсак, морки панустар пайда болду. Дүкөндөргө, аптекаларга, бетапканаларга кандай бир шарттар уже түзүп келатат да. Бирок мунун баардыгы аз. Ушун баардыгын биз кескин түрдө дагы бияка бурулуп көбүрөөк мындан да көп кылыш керекпиз. Ошонун негизинде ушундай жөө марштар болсо булар жаран берет да. Жөө жүрүш коомдо чечим кабыл алуу чөйрөсүндөгү адамдар жана жаштар арасында майыптык жөнүндө калыптанып калган түшүнүктү кеңейтүү үчүн, ошондой эле майыптыгы бар адамдар жөнүндө миф, стереотип, туура эмес көз караштарды өзгөртүү максатында өткөрүлүп жатат. Бийлик өкүлдөрү жөө жүрүштүн катышуучулары менен биргеликте Сары Камыш айыл аймагына чейин жөө басышты. Майыптылыгы бар адамдар башка эле кадимки эле адамдардай, алар Кыргызстандын жараны, алар окуганга, иштегенге, баардык нерсени жасаганга ошондой эле укугу бар. Бирок биздин мүмкүнчүлүгүбүз тең болбогон үчүн биз ошо коомго көрсөткүбүз келип атат. Бизди эмне майып кылып атат? Айлана чөйрө майып кылып атат, бизге кылган мамиле майып кылып атат. Башка вопрос жок. Ошону Кыргызстанда инклюзивдик коомду түзүүгө салым кошуу да, ошо биздин максатыбыз. Бул марш өлкөдө 9-чу рет уюштурулуп, ага өлкөнүн булуң бурчунан келген 44 жаран катышып жатат. Майыптык арабалар менен жөө жүрүш Балыкчы Чолпон ата багытында 5 күндө 80 чакырымга созулмакчы. Гүлбарчын Молдоева, Салбек Саманчиев, жаңылыктар, Балыкчы шаары. Тынчтык жана өнүгүү институту коомдук фондунун тынчтык клубтары биримдик жана көп түрдүүлүк үчүн долбоорунун алкагында облустун бардык район шаарларында атайын тынчтык клубтары түзүлгөн. Уюшулган клубтардын мүчөлөрү коомдо болуп жаткан көйгөйлөрдү, зордук зомбулуктарды, чыр чатактардын алдын алуу жана кыргыз жараны концепциясы тууралуу жаштар арасында түшүндүрүү, талкуулоо максатында тренингтерди өткөрүп келишет. Бул жолу мындай окуу тренинг Тоң районунда да өткөрүлдү. Тынчтык клубтары биримдик жана көп түрдүүлүк үчүн долбоорунун алкагында өлкөнүн бардык аймактарында атайын тынчтык клубтары түзүлүп, учурда көйгөй болуп келе жаткан зордук зомбулуктарды, чыр чатактарды алдын алуу жана кыргыз жараны концепциясы тууралуу жаштар арасында түшүндүрүү, талкуулоо иштери колго алынган. Бул багытта Тоң районунда окуучулар арасында атайын тренинг болуп, ага Тоң совхоз айылындагы Карек тынчтык клубунун мүчөлөрү жана Тосор айылындагы Жалын тынчтык клубтарынын мүчөлөрү катышты. Бүгүнкү күндө ошо тынчтык клубтары көп түрдүүлүк жана биримдик жана көп түрдүүлүк үчүн долбоорунун алкагында иш алып барып атабыз. Бул долбоордун эң негизги максаты президентибиз жарлыкка кол коюп 2021 жылдын ноябрь айында жарлыкка кол койгон ошол долбоорду ишке ашыруу багытында, жарандар арасында жайылтуу багытында тынчтык клубтары көмөктөшүү максатында иш алып барып атабыз. Долбоор негизи май айында башталган. Жалпы ошол долбоор боюнча өнөктөштөргө презентация кылынып, өнөктөштөргө сунушталгандан кийин июнь айында ошо жалпы республика боюнча 20 менттер окуудан өттүк. 2 күндүк тренингдин жүрүшүндө окуучулар оюн аркылуу зордук зомбулук, чыр чатактар жана толеранттуулук боюнча ой пикирлерин билдиришип, өздөрү үчүн жакшы маалыматтарды ала алышканын белгилешти. Бул тренингде биз эмнелерди үйрөнө алдык? Үйрөнө алабыз дагы жакында, келечекте. Бул тренингде өз оюбузду эркин айтканга,
көптөгөн досторубуз менен тааныштык. Кыргызстан жарандары жана ошондой эле зордук зомбулук канчага бөлүнөт, зордук зомбулук деген эмне, толеранттуулук деген эмне деген темаларды өтүп жатабыз. Жана көптөгөн маалыматтарды алып жатабыз. Бир гана сабактарды уга бербестен оюндарды ойноп, активдүү катышып жаткан окуучулар менен таанышып, бири-бирибиз менен катташып, жакшы катышып жатабыз. IPD долбоорунун алкагында аймактык жаштар борборлорунун уюмдарынын өкүлдөрү жана мектептин активдүү мугалимдери иштей алып барышууда. Тоң районунда биринчилерден болуп Азиз Салиев атындагы орто мектебинде аталган долбоордун алкагында тынчтык клубу уюшулган. Карек деп аталганыбыздын себеби ушул биздин көзүбүз менен, жүзүбүз менен бардык жакшы нерселерди, коомдо болуп жаткан жакшы нерселерди гана көрөлү, тынчтыкты көзүбүздүн карегиндей сактайлы деген максатта түзүлдүк. Анан бул нерсе менен окуучулардын лидерлик сапаттары өсөт экен, толеранттуулукка тарбияланат. Тынчтык жана өнүгүү институт коомдук фондунун тынчтык клубтары биримдик жана көп түрдүүлүк үчүн долбоорунун алкагында коомчулукка кыргыз жараны концепциясы жөнүндө кенен маалымат берүү максатында да иштер жасалмакчы. Мерим Субаконова, Данияр Аконов, Мадина Абакирова, Тоң районунан. Чолпон Ата шаарындагы Алтын балалык ден соолукту чыңдоочу реабилитациялык комплексинде Кыргызстандын 7 дубанынан балдар эс алышууда. Учурда 400дөн ашык ата-эне мээримине муктаж, аз камсыз болгон балдар эс алууда. Алардын 10 күн бою көңүлдөрүн көтөрүп, эс алууга бардык шарттар түзүлгөн. Кененирээк кийинки сюжетте. Чолпон Ата шаарындагы Алтын балалык ден соолукту чыңдоочу реабилитациялык комплекси балдарды кабыл алууга эшигин ачты. Учурда облустун аймагындагы ар бир район, шаарлардан келген жалпы 400дөн ашык жакын ата-эне мээримине муктаж балдар эс алууда. Алардын 10 күн бою көңүлдөрүн көтөрүп, эс алдырууга бардык шарттар түзүлгөн. Азыркы кезде бул реабилитационный центр болгон үчүн биздин президент Садыр Нуркожоевич кабинет министрликке берди указание. Азыркы кезде алар финансирование жагын чечип атат. Алар жагын чечилсе, биз дагы аларды биздин шартта бүт бардык условия бар. Аларды тозуп алып, лечение кылдырып, Сыкөлдө эс алдырып, ошол эле коляска менен Сыкөлдүн жегине түшүп бара турганга биз условия создавать этип бердик. Эс алган балдар жаркыраган жаңы, шарты жакшы имаратта жатышып, аларга 3 маал ысык тамак, 1 маал таттуулар менен бекер камсыздалды. Ошондой эле аталган борбордун жетекчилиги тарабынан Чолпон Ата шаарынын көрүнүктүү кооз жайларына экскурсиялар уюштурулат. Ушу Алтын балалыкка келгенибизге аябай сүйүнүп аттык. Ар кандай конкурстарда өтүп жатты. Аябай конкурска мындай баары тең активдүү катышып, эмкиде жеңбей калса аябай жеңебиз деп аябай атаандашып, аябай сонун өтүп атты конкурстардагы. Бул жерге келгенибизге аябай сүйүнөбүз. Бул жердин кооздугу дагы аябай жакшы экен. Бул жактан жаңы досторду да көп таптык. Бул жерге дагы келгибиз келип, эме кылып турабыз. Дагы качан келет болдубуз экен деген ойлорубуз аябай сонун өтүп атат биздин күнүбүз. Бүгүн акыркы күн болгондуктан аябай кеткибиз да келбей, мындай убактыбыз бат эле өтүп кеткендей болду. Мен бияктан көп досторду таптым. Бияктын воспитательдери аябай мээримдүү эжелер бар экен. Күндө эртең менен физзарядка жасатып жатты. Саат 7-лерде туруп, кечинде дискотека кылып жатышты. Биз якта теплоходко түштүк. Жана Рухордого барып келдик. Ачык асмандагы музейгечи. Ал музейде Чыңгыз Айтматовдун дагы немелер бар экен. Экскурсия кылдык. Борбор ысык көлдүн түндүк жээгинде жайгашып, көлдүн климаты, балнеологиялык шарттары балдардын ден соолугун чыңдоого жана калыбына келтирүүгө ыңгайлуу. Ошондой эле жайкы лагерде эс алган ар бир баланын коопсуздугу да тыкыр көзөмөлгө алынат. Рухордо комплексине алып барышты, теплоходко түшүрүлдү. Ошонун баарын жол кире жанакындай каражаттарын баарын өз моюндарына алып, балдардан эч кандай чогултулган жок, акчаларчы бекер эс алышты. 4 маал тамактанышты. Ушундай көп лагерлер көп болсо деп ойлойм да, Кыргызстандачы аябай балдарга жакты, дагы келебизби жей деп эметишти, сурап атышты да, жакты деп. Шарттары жакшы экен, бүт талапка ылайыктуу комнаталар, эмеректер шартка жооп берет экен. Жакшы. Коопсуздуктары бүт сакталды. Биякта кызматкерлер көзөмөлдөп атышты. Андан тышкары биз ар бир райондон ошо балдардын санына жараша вожатыйлар келип көзөмөлдөп атты. Белгилей кетсек, аталган комплекс 2022 жылдын июнь айынан тартып 17 жылдык тыныгуудан кийин кайрадан иштей баштаган. Азыркы тапта бардык облустан балдарды кабыл алууга даяр.
Мадина Абакирова, Жазгүл Сатаева, Нурлан Чойбеков, Ысык көл жаңылыктары. Ак Суу районунун Челпек айылында туура тамактануу жана аз кандуулук боюнча айылдык ден соолук кабинетинин кызматкерлерине USAIDтин мыкты азыктануу долбоору семинар өттү. Ага Ак Суу районунун Челпек, Бурма Суу, Ташкы айылдарынын АДК өкүлдөрү келишкен. Кененирээк кабарчынын материалы. Ак Суу районунун Челпек айылдык үй бүлөлүк борборунда мыкты азыктануу долбоору боюнча семинар өттү. Бул долбоор USAIDтин көмөгү менен ишке ашууда. Долбоордун максаты боюнда бар аялдар 5 жашка чейинки балдардын тамактануу абалын жакшыртуу. Өзгөчө басымда алгачкы 1000 күндүк туура тамактанууга басым жасалды. Азыркы учурда боюнда бар энелерде 2 жашка чейинки балдарда, даже 5 жашка чейинки балдарда кан аздуулук болуп атат, туура эмес тамактануу болуп атат. Ошол биз алдын алышыбыз керек. 1000 күндүк мүмкүнчүлүк терезеси деп айтылат. Бул бойдо болгондон баштап 2 жашка чейинки бала төрөлүп, бала 2 жашка чейинки убакытта 1000 күндүк мүмкүнчүлүк терезеси деп айтабыз. Ошол 1000 күндүк мүмкүнчүлүк терезесин биз туура пайдаланышыбыз керек. Челпек айылдык ден соолук кабинетинин өкүлдөрү айылдагы кош бойлуу айымдарга жана 5 жашка чейинки балдардын үйлөрүн кыдырып, алардын жашоо турмушу менен жакындан таанышып, алар туурасында маалыматтарды бөлүшүштү. Кутунай кандайсың? Жакшысыңбы? Балдар жакшы. Биз АДК мүчөлөрү мондай USAIDтин долбоорунда айылыбыздагы жаш келиндерге, балалуу энелерге биз ушул маалыматтарды жеткирсек, биз мындай элге пайдалуу нерсе кылабыз деп айтып кете алам да. Анткени бул бала төрөлгөндөн баштап 2 жашка чейин эненин сүтү менен багуу керек. Ошону келиндерге биз түшүндүрүп жеткиришибиз керек. Челпек айылынын тургуну Кулпунай Замирбек кызынын 2 баласы бар. Ал кээ бир айтылган маалыматтарды алгач укканын, берилген маалыматтар ага пайдалуу болгонун билдирди. Боюнда болгондон баштап бала 2 жашка чейин кандай тамактаныш керек? Мисалы, боюнда болгондо биз көбүнчө дары дармектерди жазса, биз аны туура кабыл албайбыз да. Биз өзүбүз эле мындай тамактанып алабыз, балага жетиштүү витаминдерди жейбиз депчи. Негизи ошол бул эжелердин айтканы аябай жакшы бизге немелерди берип атат. Эненин витаминдүү жана түрлөп тамактануусу анын ден соолугун бекемдөө менен болочок баласынын дене, бой жана акыл эси жактан өнүгүүсүнө шарттар түзүлөт. Бул эненин ден соолугу келечектин ден соолугу экендигин айгинелейт. Мадина Абакирова, Алтынай Рыспай кызы, Алтынбек Исаев, Ысык көл жаңылыктары. Каракол аймак таануу музейинде өзөк көргөзмөсүнүн ачылышы болду. Эл аралык көргөзмөсүнө казак сүрөтчүсү Кадыр Мусаевдин көргөзмөсү менен таанышууга болот. Өтө таланттуу сүрөтчүнүн эмгеги жана аймак таануу музейинде өткөн иш-чарадан кийинки сюжетте сөз болот. Казак сүрөтчүсү Майса Ихласова аны менен бирге Кадыр Мусаевдин эмгектери коюлган бул көргөзмө эл аралык деңгээлде өттү. Ар түрлүү жанрдагы иш алып барган сүрөтчүлөр өз эмгектеринде улуттук баалуулуктарга басым жасашкан. Бул көргөзмөнү эл аралык көргөзмө десек болот, себеби Майса Касымбетова Казакстандын белгилүү художниги. Ал 1983 жылдан бери Казакстанда эмгектенип келет. Жана жеке көргөзмөлөрүн эл аралык выставкаларда Россияда, Германияда, Италияда, Польша өлкөлөрүндө өткөрүп келген. Ошол бүгүнкү күндө биздин музейде эмгектери коюлган өтө таланттуу кыргыз элинин арасында жана казак элинин арасында белгилүү сүрөтчү, живопись, кийиз менен иштеген ушундай эмгектердин автору болуп эсептелинет. Андан тышкары дагы Кадырбек Мусаев, бул киши дагы өтө таланттуу, көбүнчө эмгектери тери менен иштейт. Өзгөчө эмгектери биз жерден келип таанышып кетсеңиздер болот. Абдан элге көргөзмөдө жагып турат. Түп райондагы Күрмөнтөө айылынын тургуну сүрөтчү Кадырбек Мусаев таш менен иштеп, аян аркылуу аларга сүрөттөрдү чагылдырып келет. Мындан сырткары терилерди ашатып, андан кол өнөрчүлүктү дагы аздектөөгө өткөн. Мага чейин Фарзат деген художник биздин Караколдук. Ошол ачылып, андан кийин мына биз келдик. Бул выставка болсо эме Бишкектен келди. Биз биринчи Бишкектен жана эл аралык выставкага катышып,
анан майса класса деген мына азыр таанышасыңар. Ошо көз катышканбыз. Анан ошо эле выставканы бияка көчүрүп келдик да. Эженин немеси боюнча, суранычы боюнча. Идеянын баары ошо эженики, директор музея. Былтыртан бери ушу иш-чараны сүйлөшүп, эметип атып, кандай кылабыз деп иш-чараны мына буюрса азыр ачылып атат да. Ошо темасы болсо эмне үчүн өзөк деп аталган. Эмне десеңиз, биздин баягы өзүбүздүн салтыбыз, өзүбүздүн баягы миропониманиябыз мына эми келип атпайбы бизгечи. Ошол үчүн биз ушундай өзөк деп атап, эми ушу тема боюнча бизден кийин да художниктер келип ай сайын чыгып турса деген ой менен ачып атабыз да. Буюрса ошондой болот. Биз экинчиси болуп атабыз да, экинчи выставка. Осы елге, мысалы Шыңғыс Айтматовтың жеріне бірнеше рет келген болатын. Енді ол кезде пленер, әртүрлі жаңағыдай сурет салу жолдарымен келген болатын. Осы жолы ерекше бір жол түсті деуге болады. Көрме, және Қадырбек Мұсаевпен екеуміз осындай көрме жасап жатырмыз. Себебі біріншіден қуанышты жағдай болады, себебі менің бірге оқыған курстас досым болады. Қадырбек керемет суретші, екеуміз баяғыдан, яғни творчестволық жаңағыдай қатынастар болып тұрды. Енді осы жол бірге көрме жасап жатырмыз. Жергиликтүүлөрдү жана сырттан келген меймандарды өзүнө тарткан Караколдогу аймак таануу музейинде буга чейин деле көптөгөн иш-чаралар өтүп, туристтердин көңүл чордонунда болуп келет. Эки элдин улуттук нарк-насилин, балуулуктарын чагылдырган өзөк эл аралык көргөзмөсү катышуучулардын купулуна толуп, күндүн актуалдуу темасына айланды. Мадина Абакирова, Салтанат Керимкул кызы, Нурдин Урманбетов, Ызык Көл жаңылыктары. Бейшемби күн мына ушундай жаңылыктар менен эсте калды. Мен сиздер менен эртеңки эфирлерге чейин коштошомун. Амандыкта көрүшөлү.